Атабыз. Менин бир туугандай көргөн жездем бар. Бүгүн мамлекет тараптан үй берилип, ушул жерге жайгашып атат. Бизде Памирде селбик деген нерсе бар. Бул жакта эмне дейт? Ошо үйгө киргенде кичине белек берилет. Эми мен чын жүрөгүмдөн ошого арнап бир кичине белек берейин дедим. Азыр сюрприз кылабыз. Анда эмесе биргеликте көрүңүздөр. Кеттик. يا فؤادي دع سوى الله فوض الأمر. Бүгүн Фазылхак үйлүү болуп отурат, мынакей. Палаздарды салган, сонун төшөктөрдү салган. Негизи өзүм үй алгандай болуп эле аябай сүйүнүп, толкунданып отурам. Өзүмдүн жакын жездем, бирок мен ага катары ушундай жакын көрөм. Үйүң кут болсун, Фазылхак. Ушул үйдөн жакшы бир балалуу чакалуу болуп, бир жакшы тарбияларды өстүрүп, ушул үйдөн өнүбөз, Кудайым буюрса. Эми ушул үйдү алганыма мен аябай сүйүнүп, мамлекетке дагы, президентибиз Садыр Жапаровго дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Анан менден кичине белек болсун деп сага белек арнадым эле. Рахмат. Негизи бул үйдүн алганда эң чоң салым сеники бар. Бияка бардым, бияка бардым, жардам кылдым, мени менен кошо жүрдүң, бирге болдук. Чоң рахмат сага. Сенин ийгилик ишиңе каалайм. Бар болгун, ар күлүп жүрүп, жайнап жүрө бергин, капа болбогун, ар дайым жете бергин. Колубуздан келген жардамды бере атабыз. Рахмат. Анда эмесе ошол белегиңди сага тапшырып коеюн, алып кел. Сен жакшы көрүп жүргөн, сен кыялданып жүргөн ушул чоң телевизор үйүңдүн бир бетине илип, жакшы нерселерди көрүп жүрө бер. Чоң рахмат, бар болсун. Жакшы. Бир тууганга бир тууган күйөт, бир тууганды бир тууган сүрөйт. Адашсаң, жолдо калтырбайт, ар качанда жаныңда жүрөт.